Соц тармакта мени ойлондурган эки түрдүү комментарий бар. Алардын бирөөсү "Сен кимсиң өзү" деген комментарий, эки "Ток этер жерин айт" деген комментарий. Бул эмнеден улам келип чыгып атат? Негизи диний мааниде бардык нерсенин, бардык маселенин болушунча майда чүйдөсүнө чейин бардык адамга түшүндүрүш керек деген көз караш туура эмес. Негизги гана нерселерди билсе жетишет болчу кадимки адамдар. Бирок диний мааниде көп сүйлөгөн, маселенин майда чүйдөсүнө чейин түшүп, көп маселелерди ушу эл дагы билиш керек деп айтып берген бир модага айланган үчүн адамдарда мындай бир оору пайда болду. Бул менин оюм. Жообун берген суроосунун жообун кабыл алып түшүнүп ала турган потенциалы жок кишилер көбүнчө ошол суроону берип алган учурлар болот. Мисал үчүн, бизде мындай окуя болду. Курандын биринчи эң негизги буйругу эмне үчүн намаз окуу эмес, китеп окуу деп айттыңыз деген мисалы сапаттуу бир суроо. Бул суроого жооп берип бир 40-45 мүнөттө жооп бергенден кийин түбүндө эки комментарий көрдүм. Бирөөсү "Сен кимсиң өзү" дейт. Экинчиси "Ток этер жерин айтчы, ошондо намаз окуш керекпи, окубаш керекпи" дейт. Мына караңыздар. Эгер мен 45 мүнөт бою эмне үчүн Курандын негизги ибадаты китеп окуу, үйрөнүү деген нерсени эмне үчүн намаз окуудан алдында мурун келет экенин 45 мүнөт жалпак тил менен түшүндүрүп бергенден кийин бул 45 мүнөттөн кийинки бир тыянак катары бир суроо, ошондо намаз окуш керекпи же окубай эле койсо болобу деген суроо болсо, керек болсо ал тургай. Өкүмдөрүн алдырмай койсоңуз дагы болот. Себебизде акыл жок деген сөз анда. Билесиздер, шарият, диндин өкүмдөрү кимдерге жүктөлөт, кимдерге багытталат? Биринчи шарты акыл парасаты ордунда адамдарга. 45 мүнөт муну түшүндүргөндөн кийин ансыз деле намаз окугусу келбей, эптеп бир жерден жол таап окубай койсом деп аткан адам болсо, анан намаз ошондо окусо болобу, окубай эле койсо болобу, "Ток этер жерин айт" деген адамдар бул суроонун жообун укпай койсо деле, буга баш оорутпай койсо деле болот. Анан "Сен кимсиң өзү" деген. Негизи мен мындай нерсени түшүнөм. Сен кимсиң десе, муну түшүнөм. Мен 45 мүнөт айтып берип атам. Ошо менин видеомдо отуруп, ачып окуп атсаңыз, угуп атсаңыз, сүйлөгөндөрүмөн нелерди айтып атканым жөнүндө бир аз пикир пайда болсо, жок эле дегенде таанышып алалычы, сиз кимсиз дегендей бир суроо болсо түшүнөм. Сен кимсиң дегенди да түшүнөм. Бирок "Сен кимсиң өзү" деген суроону мен түшүнгүм келбейт да. Себеби ушундай комментарий жазган эжелер, агайлар маселени эң башынан түшүнгүсү келгендер. Али бери мен 45 мүнөт нени сүйлөдүм, анын ичинде идеяларды талкууласак, ал идеяларды бир талашсак, тартышсак деген нерсе жок. Сен кимсиң дагы эмес, сен кимсиң өзү, мындай бир "Сен кимсиң өзү" деген. Бул бетке бирдемкени түшүндүрүш кыйын, ачыгын айтканда. Бул суроону "Сен кимсиң өзү" десе, бул суроонун аркасында мындай бир психологиялык даярдык бар. Сен азыр Алла жалгыз десең дагы сенин сөзүңө ишенбейм деген бир психологиялык даярдык бар. Андыктан "Сен кимсиң өзү" деген суроолорго жооп берип, ал кишилердин ой пикирин өстүрүп, жардамчы болуп ийгенге менде үмүт жок. "Ток этер жерин айт, кыска жерин айт" деп эле бардык нерседе кыскасына, азына талапкер боло бербеңиздер. Бул жашоодо дайым эле ийгиликке алып баруучу нерселер боло бербейт. Биз бейишке кирип барып, бактылуу болгубуз келсе, бейиштин мазасын чыгарып жашагыбыз келсе, мисалы, кээ бир нерселердин узунураагын, кээ бир нерселердин көбүрөөгүн да окуп, түшүнүп, ой жүгүртүп, эмгек кылганды дагы үйрөнүшүбүз керек. Мен башымды иштетким келбейт, мен башымды иштеп чарчаткан ордуна "Сен ток этер жерин айт, болот же болбойт, ооба же жок деген настройдогу бактылуу болушу мүмкүн эмес. Бул кишилер мисалы мүмкүн эмес, бирок кандайдыр бир жол менен бейишке түшүп калса деле мен бир тамашалуу бир прогнозум бар да. Мына бейишке кирдиңер, эми силерге бейиштин терең ырахаттары боюнча мен бир айтып берейин. Бул кыскачараак айтчы, кыскачараак. Ошондо ооба же жок деп айт, "Ток этер жерин айт" деп туруп, ал жердегилерди деле тажатып эле дейм да. Андыктан бейиш бекер эмес.
arzan emes, emgek kılış gerek, uzunuraq nerselerdi okugandı, uzunuraq blogtordu körüp, jana anı en negizgisi özünüzdün meyinizde analiz kılgandı, bir özünüzdün başınızda da rahatta olgandı, үйрөнүшүңүз керек. Video жақса bölüşüp koyunuzlar.